Бүгүнкү сабактын тапшырмасы Маслоун пирамидасы боюнча баланын физиологиялык муктаждыктары, баланын сүйүү муктаждыгы, коопсуздук муктаждыгы, андан кийин сыйырмат муктаждыгы жөнүндө сөз болуп атат. Биз төртүнчү тепкичте сыйырмат муктаждыгында жүрөбүз. Балдардын сыйырмат муктаждыгын камсыздоо үчүн эч качан балдарды салыштырбайбыз. Башкача айтканда, мотивация берүү иретинде көрдүңбү тиги классташымды, көрдүңбү тиги баланы дегенди колдонбойбуз. Буну билсеңиздер керек. Бирок бир туугандарына дагы салыштырбайбыз. Эч качан бирөөгө салыштырбайбыз. Жолбосо ар бир бала ар кандай экен, ар кандайлыгын кабыл алабыз. Бир бала спортко шуктуу, бир бала сүрөткө шуктуу, бир бала математикага шуктуу. Эч качан бирөөнү бирөөгө салыштыруу туура эмес. Андан кийин жашообузга кечирим суроону алып келебиз. Чындыгында эле балага өзүбүздү кармана албай ачууланып алдыкпы, анда кечирим сурайбыз. Бул кечирим суроо менен эч качан биздин беделибиз түшүп калбайт, баланын алдында авторитетибиз түшүп калбайт, баланын алдында сыйыбыз кетип калат деген ойду ойлосоңуз адашасыз. Тескерисинче, балаңызга кечирим суроонун үлгүсүн үйрөтөсүз. Тескерисинче, бул эң сонун сапат. Кечирим сурай алуу дагы бул эң данышман, эрктүү, күчтүү адамдын колунан келет. Ошол эле учурда бала апам да ката кылат экен, атам да ката кылат экен, мен да ката кылсам болот экен деген сезим менен кайра сизди инсан катары сыйлап баштайт. Ата энелердин эң чоң катасы мен ата энемен деген статустан түшпөгөнү. Мен ата энемин деген статусту карманып жибере турган болсок, биздин ички эгобуз мен апамын, ата энемин дей турган боло берсек, ортодо бала менен мамилебиз алыстап кетет. Сыйырмат жоголот, ишеним жоголот. Ооба, биз ата энебиз, бирок балада мамиле кылууда достук мамиле, демократиялуу мамилеге өткөнүбүз жакшы. Баланы коопсуздугун сактоодо ата энелик функцияга өтөбүз. Бала менен баланын ишенимине кирүүдө достук функцияга өтөбүз. Ал эми балага жоопкерчиликти үйрөтүүдө, турмуштук муктаждыктарды үйрөтүүдө ага устат, мугалим функциясына өтүп, гибкий, башкача айтканда, ийкемдүү мамиледе болушубуз зарыл экен. Суроолоруңуздар болсо WhatsApp'тан сураңыздар, мен сиздерге жооп берүүгө ар дайым даярмын. Көңүл бурганыңыздар үчүн дагы бир жолу чоң рахмат. Тапшырмаларды аткарасыздар деген толук ишеничтемин.